Панкреатит. Панкреатит — бул уйку бездин сезгениши. Курч жана өлөкөт формасы болуп экиге бөлүнөт. Уйку без тамак сиңирүү системасына өзүнүн ферменттерин чыгарып берип турат. Мындан тышкары, белок, углевод, май алмашуусун башкаруу үчүн гормондорун дагы чыгарып турат. Уйку без үч бөлүктөн турат: башы, денеси жана куйругу. Ашказан артында жайгашкан. Башы жана денеси ашказан аркасына туш келет дагы, куйругу сол кабырга тарапка жайгашып калат. Уйку без сезгенгенде кандай симптомдор болот, адамда кандай сыркаттануулар болот? Бул адам оозу кургайт, кекирет, тамак жакшы сиңире албай калат, ичи жүрүп кетет, киндик үстү, сол кабырга, оң кабырга, бел деги эле киндиктин үстү тегеренип ооруп калат, кускусу келет, көңүлү айланат, көп тердейт, кекирет, кан басым кээ биркилердики көтөрүлүп кетет, кээ бирки адамдардыкы төмөн түшүп кетет. Бул ооруга эмне себептер алып келет? Спирт ичимдиктери, туура эмес тамактануу, көп кыймылдабагандык, өттүн ташынын бар болушу, узакка антибиотикти алуу панкреатит оорусуна алып келет. Канткенде панкреатит оорусунан адам айыгат? Бул үчүн биздин медборборго кайрылыңыздар.